Ассалому алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында, ушу центральный автовокзалдын жанында, Алымбекова менен киргенде Москвиченко көчөсү, үйдүн номери 90, полуподвальный, ушул кычыраган, заңгыраган там бүгүнкү күндө сатыкка чыгып жатат. Экрандан алыстабаңыздар жана биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Мен сиздерге бүгүн ушул үйдү, айлана тегерегинин баарын дрон аркылуу тартып, чагылдырып, кененирээк маалымат берейин. Сырткы заборунан баштайлы. Сырткы заборунан баштасак, мына, шоколадный цвет менен жакшы забор коюлуптур, полностью лист менен коюлган, жаңы забор салынган. Тамдын сырткы фасадына өтөлү. Тамдын сырткы фасады жидкий травертинден жасалган. Сыртынан көрсөңүздөр, сары таштан эч айырмасы жок, жада калса сары таштан да коозураак көрүнөт, жакшы сапаттуу жасалган. Айнектерине өтөлү. Айнектердин баардыгы пластиковый, трехкамерный, пластиктен коюлган айнектер, ичинде узорлору менен эки үч положенияга ачылат. Жана үстү, чатыры шоколадный цветтеги жакшы кымбат лист менен жабылган. Үйдүн ичи азыркы учурда 80 пайызы бүткөн. Натяжной потолок тартылган, под обой гипсокартондордун баардыгы коюлуп, шпаклевка тартылган. Бул жерде, бул үйдө жасай турган нерсеси обой, межкомнатный эшик жана полун төшөсө эле, бул үйгө кирип, полноценно жашаса болот. Мен сиздерге дрон аркылуу кененирээк чагылдырып берейин. Участок өзү кенен, участок жалпысынан 5 сотикте жайгашкан, хозпостройкалары жок. Мына, кенен каалагандай дизайнда коро сарайды салып, өзүңүздөргө ылайыктап, эшигин алдына эмес кылып, өзүңүздөрдүн кандайдыр бир дизайн фасаддарыңыздар болсо, ошого жараша жасасаңыздар болот. Тегерегинин баардыгы курчалган, өзүнө окшош полуподвальный чоң тамдардын тегерегинде курчалган ушул там. Баарыңыздарга баасы кызык болуп атса керек. Баасын 40 000 доллар сурап жатышат, кеми бар дейт, варианттар да бар дейт. 50 пайызын же 80 пайызын акчалай жана үстүн доплата машина менен кылса жана башка жакшы варианттар болсо, каралат дейт. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, мен сиздерге дагы бир ирет үстүнөн учуруп, баардыгын көрсөтүп берейин, айлана тегерегинин баарын. Бул көчө өзү инфраструктурасы жакшы, автовокзалга бир мүнөттө жетесиздер жана номер 5, номер 8 мектептерге жана садиктердин баардыгына жакын. Бир мүнөттө эле трассага чыксаңыздар болот. Эң негизгиси, бул жерде шуулдап машиналар көп өтпөйт, балдардын да ойношуна аябай жакшы шарттар түзүлгөн, көчө тынч. Мына, үйдүн арткы фасадын да мен сиздерге көрсөтүп берейин. Арткы фасадынан дагы ушундай зыңгыраган жакшы там. Туугандар, мен сиздерге болушунча маалымат айтып бердим. Кимде кимге кызык болсо, тамдын ээси деп номер турат, ошол номер менен кабарлашып, баасын чечип, эгер бул үй сиздерге жаккан болсо, сөзсүз түрдө келип алсаңыздар болот. Себеби району жакшы, аябай жакшы жерде жайгашкан. Азыркы учурда почти кирип 20%, өзүңүздөрдүн ылайыктуу вкуска ылайыктуу обоюн тандап, эшигин тандап, кирип жашап баштай берсеңиздер болот. Эмки көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.